Жұрт бата дуа берген болсо, элдин дубасын кайтарбайм деген болгон дуа убадасы бар. Алла Таала шу убадасын аткарган болсун. Шабдан деген шу барып парламентке элдин катарында отуруп калган болсун. Мына бизден чыккан кулунубуз эле, кулунубуз ат болуп, топ жарып, көптүн катарында келип кошулган болсун. Мына акыйкат айтып өтүштү. Мына чоң атасынын аталары мына болуш өткөн аккан арка суу агат деп, таги таза мына неме Камбаралы абабыз бул мына союзда даңкы чыгып, ушундай кызматтарды аткарган. Эми Шамданбекке келди. Шабданбек бул менин оюмча сейрек кездеше турган адамдардын бири деп ойлоймун. Себеби дегенде, Шабданбекте, аягын Алла өзү кечирсин, эле өзү билет, күнөө жок наристе катары деймин. Шамбек жаңы карындашым айткандай, Шабданбектин теңдүүлөрдүн мурдун таза тазалап жүрө элек адам. Бул теңдүүлөр бул азыркыча канча канча кызматтарды кылып, элге канча канча мына жакшылыктарды кылып келди. А эми мына депутат эле болсом дебестен, депутат боло электе кылган иштерин айтып өтүштү баардыгы. Мен айта берген менен эми болбойт, баардыгы айтылды. Эми Шамданбекке Алла Таала омуруна, ырыскына барака берген болсун. Шамданбегим бактылуу болсун. Ушул биздин тилегибизди Алла Таала кабыл кылып, ушу көптүн тилегин кабыл кылып, айткан убадасында туруп, ушу Шамданбегимди көтөрүп, жерде бийликке отуруп, кудай кааласа, бир мандатка ээ болуп, көптүн катарында ошол жерге топ жарып, мына кулун менен ат болдуң, ат болгондон кийин барып ушу топ жарып отуруп калган болсун. Ылайым, өмүрү узун болсун, бакубат болсун, өмүр үстүнө барака берсин, иши жүрүшө берсин. Мына элибиздин, журтубуздун бата дубалары менен көгөрө берсин. Алла Таала элибиздин бата дубасын кабыл кылсын, тилегибизди кабыл кылсын, убадасында турсун. Ушу баланын жүзү жарык, Алланын астында да жүзү жарык болсун, элдин астында да жүзү жарык болсун. Элибиз ушуга бата дуба берип атып, элибиздин да жүзү жарык болуп, ушу элибизге кайрадан ушу кызмат кылышын насип кылган болсун. Мен айтарым ушу, Алла мына Шабданбектей калганы дагы ушундай таза, ушундай адамдар болгон болсо, биздин президентибизге дагы жардам болсо керек эле. Мунун эч бир жеген ичкени жок, өз эмгеги менен кызматтарды кылып келе жатат. Таза, баардыгы ушундай таза болгон болсо, өлкөбүз өнүгүп өсүп, элибизге, журтубузга жакшы салымдар болгон болот. Кудай кааласа, Шамдагы менен ооматын берсин. Айланайын каалайык, калк алакан жайып, амин деп, ушу балага жакшы дубаңарды бергиле. Ушул эч таксарбастан туруп, ушу президент депутаттыкка жетип, мандатын алып, эч жөнөсүз наймыт койбосун, Алла Таала мустар кылбасын. Кудай кааласа, элибизди, журтубузду мустар кылбасын, ооматын берсин, ылайым. Оомин. Абибила дамла дуба берет экен, Абибила дамла.